Баарыбыз тең, кыргызстандыктар, 10-июндү эстесек, жан дүйнөбүз ошончолук жанчылып, бул каргашалуу окуя эч качан эч кимдин эсинен чыкпайт. Анткени кылымдар бою бирге жашап келген кыргыз, өзбек элинин ынтымагына эмес, ушул эки бир тууган мусулман элинин карапайым, жөнөкөй адамдары, биздин жарандар шейит кетишти. Ага ким күнөөлүү? Албетте, сепаратисттик күчтөр, ошону менен бирге убактылуу өкмөт, убактылуу өкмөттүн шалаакылыгы, жоопкерсиздик мамиле жасаганы мына ушундай окуяга алып келген. Болсо дагы унутпай, чуркап келип, иш чараны уюштурганыңызга рахмат айтабыз. Ушул бизге окшогон энелердин үйүн унутпай келгениңиздер үчүн биз ыраазы кылабыз. 11 жыл болду. Областтык администрация айтып атат, үй бердик, миллион бердик деп. Сиздер үй нокиясын бизнеске айландыргансыздар. Биздин балдарыбыз жоголуп үй берсе, үй нокиясынын катыштыгы жокторго дагы үй бергенсиздер. Үй нокиясына киргизип, миллионун бөлүп алып, үйдү бергенсиздер туугандарыңыздарга, башкаларыңызга. 10 жылдан бери ыйлап ботодой болбосок, эч кандай чындык чыккан жок, чыркыраган. Эми биз только Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевден күтөбүз ушул чындыкты. Бул чындыкты чыгарбаса, үй нокиясынын аягына жетпесе, эч качан эч ким кепилдик бере албайт, үй нокиясы кайталанбайт, дагы силерге окшогон энелер ботодой боздобойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Үй нокиясын чыгарып коюп, эч нерсесин мурду карабагандай болуп отурушат Жогорку Кеңештин депутаттары. Ошону бизге окшогон энелер шайлаган, ошону бизге окшогон энелер тууган. Эмне үчүн мына Жылдыз Жолдошова айтмакчы, спикерлер келип койбойт, оң жардамчылары келип койбойт. Садыр Жапаровго майли, биз дагы иштесине жол беребиз. Биз дагы сабырдуулукту неметип атабыз. Биз эмне үчүн сабырдуу болуп атабыз? Сөзсүз эле Бишкекке барып уруш чыгарыш керекпи? Жок, июнь окуясы кайталанбасын, бизге окшогон энелер ыйлабасын, Ош талкаланбасын деп ушул өзүбүздү сабырдуулукка чакырып атабыз. Ошто талкаланган үйлөрдү Отунбаева ак кирпичтен тургузуп берди. Анан биздин балдарыбызды таап берген жок. Өз элибизде, өз жерибизде жашап жүрүп, балдарыбыздын күнүнөн таппай, ботодой боздоп жүрөбүз. Эмне деген жакшылык бул Кыргызстанда? Качан чындык болот? Качан чындык орнойт? Качан бизге окшогон энелердин үйү басылып, качан көксүнү сууйт? Эч качан биз июнь окуясынын аягына чыкпаса, биз эч качан ыраазы болбойбуз. Бизге окшогон энелерди ыраазы кылбаса, миң бийлик келсин, эч качан жакшылыкка жетишпейт. Муну бир айтып коеюн. Рахмат, улантабыз. Саламатсыздарбы! Ушу биздин кайгыбызга кош көңүл кылбастан келип, ушу эскерүүгө катышып отурганыңыздарга миң ирет ыраазычылык билгизебиз. Ооба, Жылдыз Жолдошова эжеке бизди ушул эктеп, ботодой боздоп турганда, чаңып, түтөп, канжыттанып, Оштун баары тиги 40-жылдагы согуштагыдай болуп тытылып турган убакта жүгүрүп жүргөн. Ошол убактан бери биз менен келатат. Каерде болсун, парламентте болобу, башкада болобу, телевиденияда болобу же журналисттерге көрсөтмө берген убак болобу, Жылдыз Жолдошова июнь окуясын сайрап эле келатат, сайрап эле келатат. Кайсы чоң, кайсы кызматчылар, кайсы депутаттар үнүбүздү угуп койду? Эч ким укпайт биздин үнүбүздү, эч ким. Себеби ошо уруштун баардыгын ошо чоңдор, чиновниктер, депутаттар, президенттер, баардыгы Кыргызстанга чыккан чыккынчылардын баардыгы кылган. Кыргыздардан бешөө, өзбектөрдөн бешөө оюнга, играга салган. Бирок ортодон ким сыздап, ким боздоп, ким ботодой боздоп, сыздап, жер сыйпалап калды? Бизге окшогон энелер гана сыйпалап кала берди. Ооба. 31 жаштагы балам 7 ай эле ушу Ошко келип, которул ишке келип өлдү. 2009 келиним өлдү, 2010 уулум өлдү. Жападан жалгыз чалым 70ке чыкты, мен 65ке кетип атам. Биз кимдин колун карайбыз? Ооба, качанга чейин эле өкмөттүн колуна келип, жардам бересиңби бизге, ким жардам берет ким бизге деп көзүбүздү чачыратып жүрүп, бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Бул ортодо томолой жетимим бар менин. Кайсы өкмөт, кайсы депутат, кайсы президент келип, ушул томолой жетим чоңоюп атабы? Биздин оюнубуздан өлдү эле атасы, бизге курал жем болду эле деп ким акыбалын сурады? Эч ким. Чындык жок. Чындыкты айтам, чындыкты чыгарам деп чыркырап келаткан Жылдыз Жолдошова канча кагууда калды, канча сөздөрдү укту. Биз барбыз, энелер барбыз. Биздин колубуздан келбесе, арбактар бар, арбактар колдойт Жылдыз Жолдошованы. Курманжан Датканын арбагы колдойт. Курманжан Даткадай эже, эне Кыргызстанды, ушу Оштогу курман болгон балдардын атын, даңкын чыгарам деп. Ооба, чын эле апрель окуясын мен Бишкекте турчумун, келип кетип турабыз. Мен апрель окуясына кылган сыйды бүт көрөм, Жылдыз Жолдошова, мен такай көрөмүн, бирок Оштон эч ал сыйды көргөн жокпуз. Биз эмне кылабыз? Силер бүткөн жоксуңарбы? Силерди түгөтөбүз, силерди жоготобуз, июнь окуясын жок кылабыз деген мэрияда иштеген эжекелер бар. Бетибизге гана, бетибизге айткан, бетибизге. Себеби алардын баласы өлгөн эмес, эч жери түтөгөн эмес. Биз жоготтук. Бала өлсө, эне качан кара топурак көзүн жуммайынча эч убакта унутпайт. А эне өлсө, балага мурас бир жыл зорго сактайт, бир жылдан кийин жылдыгын өткөрдүм энемин деп туруп кутулат. Ооба, кана ошол күн? Биз аны көрбөстөн балабызга ботодой бостоп, 11-жылга кетип атат, жүрбөйлүбү самсалап. Биздин балабыз келбейт. Ооба, башы табылган эмес, табылды го сеники дейт. Ооба, 3,5 жылдан кийин зордоп туруп жарым жартылай сөөктү берди. 1,71, 80 бою болсо, жарым метр сөөк берди. Башы жок, колдору жок, буттары жок. ДНКга чыгып кетиптир сага деп, эптеп оозун жабайын деди бул какшалды. Мына ушинтип кутулам деген чоңдор. Чындыгында бир дагы депутат келип, мисалы үчүн президенттер дагы, бирөө дагы келип, биздин бир акыбалыбызды сурап: «Ой, эмне болуп атасың, эмнеден кем болуп атасыңар, эмне болду?» Жетимдин башын сыласаң, жетилесиң деп коет калп эле. Ал эле кур сөз, кур эле сөз. Жетимдин башын сыламак түгүл, жаңы жыл же бул балдардын, тоңолой жетимдердин майрамында эстеп койгон жок. Жок, мен жетимдин ашын ичирбесем экен деп эле тилейм анысы деле. Бирок эскербегенине ызаланасың, кардыңа эмес, кадырыңа ыйлайсың. Ооба, ошентип жаппадан жалгыз балабызды берип кала берген. Биздин тарыхыбызды өмүр бою көтөргөн Жылдыз Жолдошованы уш өмүрүбүз, көзүбүз өткүчө алкайбыз. Кудайдан тилейбиз ден соолукту, өмүрү узун болсо экен, ден соолугу чың болсо экен, арбактар колдосо экен, аман болсо экен дейбиз. Эмне үчүн чоңдорду жаман көрөбүз? Чоңдорду ушун үчүн жок дегенде кур сөз салып туруп, алдап сооротуп, жакшы элесизби, тынчсыңарбы, деги кыйналган жоксуңарбы деп койсо, биз ыраазы болчубуз. Ушул сада болоюндур. Рахмат укканыңарга. Бирок журналисттерден өтүнүп сурайбыз: ар жылы ботодой бостоп, именно ушу Топчубаева Шани экөөбүз ыйлап буркурап журналисттерге такай экөөбүз беребиз, бирок бир дагы толук үнүбүздүн жеткенин уккан жокпуз. Ал тиги телевиденияга баргыча кыркылып, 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 кыркылып туруп жетет. Бир сүрөтүбүздү элес булас алып өтөт дагы, болду. Жок, үнүбүз жетпейт дегенибиз ошол. Ушуну калкыбыз укса экен. Ооба, тынчтыкты биз дагы каалайбыз. Тынчтыкты ким каалабасын? Элиң тынч болсо, журтуң тынч болсо, сен тынч болосуң. Элиң, журтуң тынч болбосо, бизге окшоп какшайсың. Ошон үчүн биз да тынчтыкты каалайбыз. Мына кечээ талай сарбашып жок, бизди 2 күн чуркаттыңыздар миллион бергендей. Ушу куран окутайлы, мынтейли десек, иш чара болбойт деп мэриядан. Ушул эң жаман нерсе. Биз ойноп келген жокпуз, балдарыбызды эскерейли, мынтейли дедик. Талай сарбашып, күн мурунтан бөлдүрүп, күн мурунтан неметет эле. Ошол келбей калса, бизди керээли кечке 2 күн чуркаттыңар. Ошол немеге, эмне үчүн бизди иш чара болбойт дейсиңер? Эч кандай иш чара токтобойт, бир дайынсыз калбай, табылмай сайын иш чара ИНОКЭС токтобойт. Токтогон күнү энелер көтөрүлөбүз, айтып койгула. ИНОКЭС мындан кийин иш чара болбойт, токтобойт. Токтойт деп эч качан ойлобогула. Биздин балдар Ош үчүн, Кыргызстан үчүн жанын берип отурат, дайынсыз жоголуп отурат. Ушуну ойлоп койгула, чоңдор.